Минимум 3. Давайте мен силерге электромобилди айта албайм, бирок бир 10 служебный машиналарды берейин. Мындан туура 2 апта мурда берилген убада аткарылды. Менкап төрагасынын орун басары УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Бишкектеги эне жана баланы коргоо улуттук борборуна медициналык жабдыктарды тапшыруу үчүн барган. Бул учурда мекеме жетекчиси Шайырбек Сулайманов дарыгерлер үчүн кызматтык автоунаа алып берүү өтүнүчүн келтирген эле. Камчыбек Ташиев бул суранычты четке какпай, күн түн дебей кызмат кылган дарыгерлерге ыңгайлуу шарт түзүү максатында дароо 10 кызматтык унаа алып берүүнү убадалаган. Бүгүн ошол убада аткарылып, Чанган үлгүсүндөгү автоунаалар аталган борборго салтанаттуу түрдө тапшырылды. Мына барды. Өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой, биз сиздер менен тез жолугуп атабыз. Бул негизинен жакшы жолугушуулар болуп атат. Себеби дегенде ушу ар жолугушканыбызда биз кайсыл бир деңгээлде кайсыл бир маселелерди чечип атабыз. Эми биз жолугушууларды мындай торжественный кылбай, көп кылбай, бир 5-10 мүнөттө эле сүйлөшүп эле кетип калабыз, билесиздер, аз жумуш кетип аткан маалда эле. Эми негизин айта турганым, сиздердин урматтуу ак халатчан биздин агайлар, эжекелер, айымдарыбыз, сиздерге биз мамлекет тарабынан ыраазычылык билдиребиз, рахматыбызды айтабыз, эл тарабынан да рахматыбызды айтабыз. Себеби ушу ооруган биздин эң негизги биздин келечегибиз болгон ооруган балдарыбызды ден соолугун чыңдап, ошолорго жардам берип, ошолордун оорусунан айыктырып, колуңардан келишинче аракет кылып атасыздар. Биз түшүнүп атабыз, сиздерге мамлекет тарабынан көп көңүл бурулбай калган учурлар болуп атат. Көпчүлүк маалда биз ошого жетишпей калып атабыз, мүмкүнчүлүгүбүз болбой калып атат. Бирок ошондой болсо дагы кайсыл бир деңгээлде сиздер аракетиңиздер эч качан токтогон эмес. Мындан дагы оор убактарда силер өз жумушуңарды токтоткон эмессиңер. Мындан дагы оор убакта силер эч качан өзүңөрдүн ушул өзүңөр ыйык туткан кесибиңерден баш тартып токтотуп койгон эмессиңер. Ошондуктан сиздерге дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Өткөндө келгенде мен мына азыр сиздерге 3-чү жолу келип атамын. Келген сайын бая башында айткандай көптөгөн жумуштарды бүтүрүп, өткөндө келгенде мына министрибиз, директорубуз кошулуп, сиздер кошулуп сурандыңыздар эле. Стоянка өтө жаман болуп кетти, ушуга жардам берип коюңуздар деп. Стоянка кудай буйрса бүттү, көрдүңүздөр, жакшыракай болуп калыптырбы? Анан ошондо дагы эмне керек десем, бизге бир служебный машина бергилечи деп ушунчалык скромный сураган элеңерде мен ушуну көрүп силерге таң калдым. Бир жагынан ыраазы болдум, сиздердин ушундай бир эле машина сурадыңар эле, бир машина берип коюңузчу депчи. Биз силерге мына 10 машина алып келип койдук. Бул автоунаалар эң оор абалдагы аялдар менен балдарды кабыл алган борбордун оперативдүүлүгүн жана коопсуздугун жогорулатууга чоң жардамын берет. Эми медициналык кызматкерлер өзгөчө кырдаалдарда өз убагында чакырууларга чыгып, бейтаптарга ыкчам жардам көрсөтүүгө шарт түзүлдү. Бул эми биздин дарыгерлерге, коллективге аябай чоң мындай бир окуя болуп жатат. Анткени азыркы учурда мына мамлекеттин жетекчилиги жагынан, урматтуу президентибиздин жагынан, Камчыбек Кыдыршаевдин жагынан аябай чоң колдоо көрсөтүлүп жатат. Врачтардын маанайы ачылып, мындай келечекке кичине үмүт пайда болуп жатат да. Бизде мындай да адистештирилген борбор, ошондуктан күнү түнү керек болгондо бейтапка үйүнөн келиш керек да. Ошол учурда бизге кээде ушул кызматкерлер кыйналып калчу, такси менен келип, анан мындай коомдук транспорт менен келип, анан көп убакытты жоготуп коет жолдочу. Анан алыскы жерлерде жашашат, шаардын тегерегинде. Вот ошондой көйгөйдүн себебинен ошондой маселе козголгон да. Анан бизге ошол 10 автоунааны белек кылды. Аталган борбордун сырткы аймагы да толугу менен реконструкцияланды. 1995 жылдан бери кароосуз калган жай учурда заманбап унаа токтотуучу жайга айланды. Жалпы 4400 чарчы метр жер тазаланып, тегизделип, жаңы асфальт төшөлүп, заманбап жарыктандыруулар орнотулуп, көрктөндүрүлгөн. Анан дагы бир көйгөй, эми бул турмуштук көйгөй. Бизде ошол сырткы келген кеткен пациенттерге шарттарда жок эле, ошол шарттарда болуп калды. Анан ошо байланыштуу мына жер 4000 чарчы метр квадрат жерде ошол 10 күнүн ичинде асфальт төшөлүп,
бардык жарык коюлуп, жашылдандырылып, бардык иштер толук жасалды да. УКМК төрагасы дарыгерлерди жаңы техникалар менен куттуктап, алардын жоопкерчиликтүү ишине ийгилик каалады. Ошондой эле муну менен эле чектелип калбастан, борборго муктаждык жараткан дагы керектүү медициналык жабдыктар менен камсыздоону убадалады. Мындан ары ишиңерде ийгилик болсун, жакшылап жүрүңүздөр. Мындан ары дагы жакшылап кесибиңиздер аркалай бериңиздер. Бир маселени айтып коеюн, кече жакында эле мага дагы мага кат түштү сиздер тарабынан. Ошол центрдин директор тарабынан мага кат түштү. Азыр уже эсимде жок, кайсыл бир медициналык жаңы жабдууларды алып бериңиздер деп суранган экен. Биз сөзсүз түрдө аны алып беребиз, жакында алып, аны тапшырганга келемин. Макулбу? Мен эми сиздер менен өтө тыгыз байланышта болуп тез келип калдым. Буюрса ошо силердин байланышыңарды бүтүрсөк, баардык кемке каржысын болду, эми бизге эч нерсе кереги жок. Баары рахмат дегениңиздерден кийинки больницага өтөмүн дагы ошо кийинки больницаны бүтүрөбүз, Кудай кааласа. Рахмат сиздерге. Камчыбек Ташиев дарыгерлер менен жолугушуу учурунда борбордогу дагы башка көйгөйлүү жагдайлар айтылды. Адистердин айтымында ооруканадагы лифттер көп жылдардан бери алмаштырылбай, эскилиги жеткен. Бул өзгөчө операциядан кийин бейтаптарды бир кабаттан дагы башка кабаттагы бөлмөлөргө ташуу учурунда бир топ кыйынчылыктарды жаратып жатканын маалымдашты. Бул лифт ушу больница салынгандан бери турган лифтте мунун кнопкасы иштебейт, өзү бусулуп турат. Анан больной чөбүз, основной функция бизде операционный залдан больной чөгөндө ушу лифт жүрөт. Бул 2 күн иштесе 2 күн бузук. Аны чакырбай ичинде бир температура бир лифтерше. Муну чакырабыз, биринчи этаж болсо бир. Кадыр ичинде болсо келет. Жок болсо издеп жөнөйбүз. Камчыбек Кыдыршаев саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшы же, сол жакшы. Ооба, биз бир эле биздин эне жана бала борборунан эмес, бүт саламаттык сактоо тармагынан сизге ыраазычылык билдирели деп атабыз. Рахмат. Эне жана балага аябай чоң кам көргөнүңүзгө сизге далай ийгиликтерди жана биздин мамлекетибиздин өнүгүшүнө салып аткан салымыңыз үчүн. Рахмат. Камчыбек Кыдыршаев. Вай, тимеле ойбайсың албай. Бул деген биздин ушу жерде дарыланып жаткан балдарыбыздын ата-энелеринин атынан ыраазычылык болуп атат. Ошолордун колунан жасалган. Рахмат, саламат. Чоң рахмат сизге. Десол колуңузда, саламат. Ар дайым өнүгүү жолунда боло бериңиз. Рахмат бардыгыбыз. Не var? Ne oldu? Eski. Жаңылатып берейин. Болду, жаңы лифттер беребиз. Русовый, да? Операционный Болду, жаңы лифт коюп 30 беребиз. жылдан бери эскирип калды. Келген сайын эле сурай берет экен сиңер деп уялыптаган. Эми өзүңөр үйүңөргө сураган жоксуңар. Болду, макул жакшы калыңыздар. Мына азыр биздин аксакал врачтарыбыз, биздин аксакалдарыбыз сиздерден дагы бир маселени сурап атат. Мына лифтибиз бузулуп кыйналып атабыз деп. Канча лифт? Не болдуңуздар? 2 аптадан 2. 4 лифт бар экен, 4 лифтиңерден жаңыртып беребиз. Макул? Мен ушул жерде санитарка болуп иштеймин. Мен ар дайым да мусор ташыганда аябай кыйналам да, мусор ташыганмага элге рахмат, ушу больницадагыларга машина бериңиз. Бизге ошого санитарларга жок дегенде жел маян жаса мурабай берип койсо. Жак, саламат. Айта кетсек, улуттук эне жана баланы коргоо борбору бул өлкөдөгү эне бала саламаттыгын сактоочу алдыңкы борбор. Жыл сайын бул жерде 30 миңдей бала стационардык дарылануудан өтүп, 15 миңге чейин татаал операциялар жасалат. Камчыбек Ташиевдин демилгеси менен жасалган бул комплекстүү иш-чаралар борбордун материалдык техникалык базасын бекемдеп, медициналык жардамдын сапатын жаңы деңгээлге көтөрүүгө багытталган. Буга чейин анын тапшырмасы менен борбордун жеткиликтүүлүгүн жакшырткан жаңы жол курулган. Ошондой эле аталган борборго заманбап медициналык жабдуулар тапшырылган. Бул жогорку технологиялуу жабдуулар диагностикалык мүмкүнчүлүктөрдү бир топ кеңейтүүгө шарт түздү. Нурзада Сыдыкова, Кудайкалыов, Регион, Бишкек.